тарынчак болот. Ошол бештер балдарыңыздар болсо тарынбаганга аракет кылыш керек. Ким беш болсо дагы тарынбаганга аракет кылыш керек да. Тарынганда биз өзүбүздүн денебизди, организмибизди уланта алат экенбиз да. Бештерге 5, 14, 23 жылда төрөлгөндөр кирет. Саламатсызбы, менин атым Самара, социалдык чеберимин, санаа саным 5, миссиям 4. Социал мектебин 2021 жылы февраль айында аяктап келгем. Негизи бул бештерге 5, 14, 23 жылда төрөлгөндөр кирет. Бул бештерге Меркурий планетасы таасир этет экен да, ошол Меркурийдин энергиясын алып жүрүшөт да, мындай айткандачы. Ошол планетага карап, мындай айтканда ар бир адамдын энергиясы да ошого жараша болот экен да. Мисалы, өзүңүздөр билесиздер, Меркурий планетасы бул эң кичинекей планета да, күн системасында эң кичинекей планета. Ошол мисалы башка планеталар жердин, то есть күндүн айланасын мындай айтканда бир айлангыча Меркурийлер 5-6 жолу айланып коет экен да. Ошол сыяктуу бул числодо төрөлгөндөр бат-баттан кыймылдашат да, орунда тура албайт. Бат-баттан чечим кабылып, бат-баттан мындай айтканда кыймылдап жүрүшөт да. Анан бул бештер плюста болсо кандай болот да? Плюста медалдын эки тарабы болгондой, плюс дагы бар, минус дагы бар да. Бул ар бир энергиянынчы. Бул плюстагылар мыкты коммуникация, жогорку коммуникацияны жасайт да. Коммуникацияны ар бир адамдын энергиясына, аурасына туша алат да. Мисалы хамелеондор деп коет да. Мындай айтканда, эгерде мисалы мен 6 менен сүйлөшө турган болсом, 6-дай болуп, алтын аурасына түшүп, ошол 6 эмне каалатат да, ошонун баардыгын анын аурасына кирип, 5-ке эмне керек болсо, ошонун баарын ала алат да, мындай айткандачы. Анан булар мыкты коммуникацияны жасаган үчүн мындай айтканда соода сатыкты жакшы кылат да. Соода сатыкты мисалы каалаган нерсесин мындай сатып берет экен да. Мен ошол эмени эстесем, өзүмдүн энергиямды мисалы 5-6 классында окуп жүргөндө эле мен мисалы соода сатык жасайт элем да. Мындай айтка мисалы шаардан мындай айтканда товарларды алып келип баягы айылга сатчумун да. Көрсө ошол мен 5 күчтүү жагым ошол экен да, бештеринчи эмени мындай айтканда адамдар менен бат тил табышып, анан ошол адамга баардык нерсени сатып берет экен. Бул бизнес, эгерде плюс болсо бизнести жакшы кылат. Мисалы кайсыл бизнесмен болсо дагы, бештерди бизнеске коюш керек да, көбүнчөчү бизнесмендер тобу деп коет да. Ошол мындай айтканда бизнести, любой бизнести мындай айтат, жакшы өнүктүрөт. Да, адам менен мамиле жакшы кылган үчүн бизнести да жакшы кылат, бизнестин любой түрүнө. Анан баардык нерсени көбөйтүшү көбөйтөт да. Мисалы бештердин энергиясы мындай айтканда баардык нерсени көбөйтөрөт. Үй болсо үйдүн санын, бала болсо баланын санын да, мындай айткандачы бизнести жакшы кылат, бизнесмендер тобу. Анан баардык нерсени көбөйтөт бул бештерчи. Бештер баардык нерсени көбөйтүп салат, анан кийин береке баш деп коет да. Мындай айткандачы беш келген жерде, любой жерде мындай айтканда баардык нерсе көбөйө берет. Клиент болсо клиент саны көбөйөт, бизнес болсо бизнестин түрлөрү көбөйүп кетет. Мисалы эгер бештер бир цех ача турган болсо, ошол жерде мисалы машиналардын, швейный машиналардын мындай эки үчөөнү неме кылса мындай канаттанбайт да, ошо болушунча көп болуш керек дейт да. Бунун энергиясы көбөйтүүнү эле каала берет да. Анан фартовый деп коет да, жолду. Любой жерде мисалы жол ачылып кете берет да, мындай айткандачы жолдо болушат. Жолу эгерде плюста болсо, бул 36 жашка чейин гана да. 36 жаштан кийин ошол фортунаны эгерде мына жүрөк чакрасын ачпай турса, ачпаса дейт булар, себеби жүрөк чакрасы жабылып калат экен да. 36-дан кийинчи ошого чейин жүрөк чакрасын ачыш керек экен. Фортуна эгерде булар 36-дан кийин да духовныйын ача алса, 36-дан кийин да жолду болуп кете берет да. Ошол мисалы кайсыл жерге барбасын, бир жерге барам десе сөзсүз же машина келип калат, же да болот. Ошондой баардык жолу плюста болгондо жолду болуп мындай айтканда кете берет да. Даже мен мисалы машина айдап кетип атканда эле кээде мындай жакшы настроениеде чыксам, светофордун баардыгы жашыл жана берет да. Баарын айтам, бүгүн мен андай плюста экем деп өзүмдү айтам да. Анан минуста болсо кандай болот да?
минус да болсо бул өтө эме болуп калат да, мындай айтканда муздак каардуу болуп анан жесткий деп коет да, вот ошондой деп коет. Ошол мындай айтканда өтө адамга мындай муздак мамиле кылып калат, баягы балдарын да уруп салат да. Мындай айтканда мен мисалы мурун көбүнчө минуста жүргөндө балдарым көбүнчө уруп коет экен эле да, анан балдарымды көп мындай айтканда физический дагы и психологический жактан дагы көп травма кылып коет экен эле да. Анан дагы минуста болсо туруктуулук жок болуп калат да, мисалы непостоянство деп коет да. Бир иште баштайт, аягына чыкпайт да, ошентип кете берет да. И анан минуста болсо бул дагы мындай айтканда акылдан чыгып кетет да, мындай айткандачы. Вот ошол анан кийин мындай айтканда экстремисттер деп коет да, бул ошол бештер көбүнчө баягы экстремисттер пайда үчүн десе бүт баардык мындай айтканда пайда үчүн дегенде экстремист болуп баардык эмени мындай айтканда муздак болгон үчүн жөн эле барып атып кое берет да, мындай айтканда. Вот ошол эми мындай айтканда минус жактары ошол да. Бештин оозу менен кудайым сүйлөйт экен да. Бештин беш бар жерде адекватность бар экен да. Ошол бар болгон үчүн, адекватность бар болгон үчүн баардык жерде туура сүйлөп анан мындай айтканда айтпай кое албайт экен да. Болду, ушундай көрдү, айтты, ошону айтат экен да. Айтканда ошол Алла Таалам ошол бештин оозун арендага алып турган дейт. Ошого мындай айтканда кээде өзүмдүн эмне деп сүйлөгөнүмдү да кээде билбей калам да. Вот көрсө ошол мындай айтканда биздин бештердин оозу менен ошо жараткандын өзү сүйлөйт дейт да, сүтсө айтачы. Анан бештин дагы өзгөчөлүгү, вот мындай айтканда бештер дагы таарынчак болот. Ошол бештер балдарыңыздар болсо таарынбаганга аракет кылыш керек. Негизи өзү ким беш болсо дагы таарынбаганга аракет кылыш керек да. Вот таарына берип бул биздин мындай айтканда таарынганда биз өзүбүздүн денебизди, организмибизди улантып алат экенбиз да. Мындай айтканда биз таарынганда, адам таарынганда, любой эле адам таарынганда мындай айтканда токсиндер пайда болот экен да биздин организмдечи. Ошол мындай айтканда өзүбүздүн организмди улантып и биздин мындай айтканда өзүбүздүн бооруңузга, жүрөгүбүзгө тийип ошол баардыгы мындай айтканда көп ооруларды алып келет да. Таарынбаганга үйрөнүш керек, анан таарына берип баягы мынабул жүрөк чакра жабылып калат экен да. Бул бештердин меркурий планетасы кичинекей болгон үчүн булардын аурасы да кичинекей, анан кийин жүрөк чакрасы хрустальный деп коет да. Мындай айтканда баардык сөздү, жакшы сөздү да, жаман сөздү да баардыгын жүрөк аркылуу өткөрөт экенбиз да. Жүрөк аркылуу өткөрө берген сайын таарынып таарынып жүрөк чакра жабылып калат экен да, анан муздак болуп калат экенбиз да. Анан 36 жаштан кийин ошо фортуна жабылып калат дейт да. Анан бештин дагы өзгөчөлүктөрү, бештер көбүнчө эмнеге стиль жагын жакшы түшүнгөндүктөн стилист, визажисттер чыкса жакшы болот да. Анан жанакы сервировка, столду сервировка кылуу боюнча өтө мындай айтканда булар күчтүү да, ошол жагы бар. Ошондон столду жабдыктоо боюнча өтө мындай ошол жактан таланттуу болуп чыкса болот. Анан бештердин дагы жан дүйнөсү техникалык интеллект аркылуу жүзөгө ашат экен да. Мындай айткандачы, мен дагы мисалы өзүмдү окууну бүтүп атканда, мисалы мектепти бүтүп атканда кайсыл кесипти тандайсың дегенде мен өзүмдүн ичиме сурагам да, мен эмнени каалайм негизи депчи, мен кайсыл жак күчтүү жагым деп өзүмдүн ичимен мындай сураганда мага ошол сен эме болосуң, информациялык технологиялар факультетинде өзүнчө ошондо окуйм деп өзүнчө чечим чыгаргам да. Көрсө жооптордун баардыгы өзүбүздүн ичибизде болот экен да. Вот бүт баарын өзүбүздөн сурасак ошол келет экен да. Ошондо мен туура эле жолду тандаган экен, техникалык интеллект баягы жүзөгө ашкан үчүн баягы информациялык технология факультетин аяктагам. Программист боюнча мен ал жакта көбүнчө ошол эме кылгам, ал жакта күчтүү окуйт элем да, мындай айткандачы, өзүмдүн туура багыт тандаган үчүн ал жактан күчтүү чыгып мындай айтканда артыкчылык менен окуп ошону бүтүргөм. И азыркы күндө деле мисалы онлайн жактан мындай айтканда бештер күчтүү болот да, ошол жактан алып кетсе жакшы болот, эгерде мисалы таланттар ошол жактан ачылат да. Азыркы күндө онлайн аябай өнүгүп атат, өзүңүздөр билесиздер, ар бири мындай айтканда социалдык тармактарда. Вот ошол жакты бештер алып кетсе жакшы болот да, мисалы бизнесин онлайнга өткөрүп ошол жак менен күчтүү жактар да ошол бештердинчи. Бештер ошол көбүнчө мындай айтканда бештерге эме мындай совет да, эме кылбаш керек, таарынбаш керек,
тарынбай, мындай айтканда, буну билгенден мен ошо тарынбай калдым, мындай айтканда. Вот ошо тарынбай үйрөнүп, вот мындай тарынбаганда мына жүрөк чакрасы кайра ачылып, духовность келиш керек да, мындай айткандачы. Анан ошол булар ачыла турган жери ошо технический интеллект аркылуу да, вот ошол жактан ачылат булар. Визаж болсо, анан ыр жазуу, вот ошол жактардан да жакшы ачылышат да буларчы. Негизи сүтсайга чейин ошол тарынчак болчумун, кичине сүйлөсө деле баарына тарынерчимин да. Вот ошол андан кийин тарынчакты калтырдым, мисалы айтканда, анан мындай айтканда балдарыма мисалы мурун катуу уруп койчу элем да. Адам көбүнчө өзүн таанып алганда минуста жүрөт экенбиз да, көпчүлүк ушулдачы. Минуста жүргөнүбүздө баламды өтө, балдарымды өтө мындай айтканда аларга муздак мамиле кылат экен да. Бул деген бештер эркиндикти жакшы көрөт экен да, биз эркиндикти жакшы көрөт экен. Эгерде беш аялдарга кыйыныраак экен да, мындай айткандачы, эркиндик жок болгондо булардын энергиясы токтоп калат экен да. Энергия токтогондо минуска түшүп кетет адамчы. Минуска түшкөндө көпчүлүк учурда баягы минуска түшкөндө адам өзүн эле тааныбайт и балдарын да түшүнбөй, өзүн түшүнбөйт да, өзүн түшүнбөгөндөн балдарын да түшүнбөйт да. Балдарымды түшүнбөй, мындай айтканда аларды катуу сабап койчумун да. Мен айтканды эмнеге кылып жасабайсың, мен жасаган тамакты эмнеге жебейсиң депчи. Айрыкча жумуштан келгенден кийин, аябай ошо минуска түшкөндөн кийин аларды катуу мындай сабап коет элем. Айрыкча беш энелердин балдары 2 же 6 болсо, алар аябай эме болот экен да, сезимтал, чувствительный болот, назик болушат да. Вот ошол балдарды көбүнчө мындай айтканда акырын кыймылдашат. Бештеги тез тез кыймылдайт да, алар акырын кыймылдаса, сен эмнеге акырын кыймылдайсың деп, аларды вот көбүнчө ошол жактан, физический жактан дагы, психикалык жактан дагы көп мындай травма кылып коет элем да, көзсөчү. Вот анан мен азыркы күндө ошол мындай балдарыма болгон мындай айтканда алтылардай болуп жылуу, жумшак, мындай кучактап турушум керек экен да. Көбүнчөчү алтылардай болушум керек экен. Азыр ошентип үйрөнүп атам, болушунча балдарым мурункудай урбай дегенде, сабабай дегенде. Вот азыр өзүмдү таанагандан кийин ошол балдарыма болгон мамилем өзгөрдү. Өзүмө болгон мамилем өзгөрдү негизи. Анан үй бүлөмө болгон мамиле өзгөрдү. Мындай айтканда балдарыма ар кандай мындай, мисалы ар биринин өзүнүн энергиясына жараша мамиле жасайм да. Мисалы мурун 6 кызым келип мени кучактайт эле, бирок мен аны түртүп салат элем да. Көрсө бештер деген бул кучактаганды жакшы көрбөйт да, не тактильный деп коет да. Алтылар болсо тактильный да, алар сүйүүгө зар балдар болушат да. Ошон үчүн мен ал балам, ал кызым келип туруп мени кучактаса, мен аны түртүп жүрчүмүн да, мага жакпайт дегенде болчу. Вот ошол анан барып осу сүтсайдан кийин ал баардык балдарыма мындай болушунча мээрим бергенге аракет кылып калдым да, сүйүү берип же. Себеби бештин өзүндө сүйүү жок болот экен да, муздак. Муздак болгон үчүн бул ошол биринчи өзүмдү сүйгөнгө аракет кылып, азыр анан адам өзүн сүйгөндө, өзүнө сүйүү болгондо анан жанындагыларга сүйүү берет экен да. Сүтсай адамды өзүн тааныганга жардам берет да. Беш энелерге айтарым эле, вот ошол биринчи адам өзүн таанып, анан өзгөрүш керек. Өзгөрүп мындай айтканда трансформация болуш керек да, трансформация болуш керек. Ошол көп мен балдарды мындай айтканда беш энелерди консультацияда көрдүм. Консультацияда ушул азыркы күндө айтат да, чоң эле бир эже келип айтат, менин апам 5 болчу да дейт да, азыркы күнгө чейин дейт, даже вот жашы 60-70 барып калды дейт, азыркы күнгө чейин мени бир мактап койгон жок, мен бир кучагына кысып, бир кызым сени жакшы көрөм деп айткан жок дейт да. Вот эгерде мен деле окубасам ошол даражага жетмекмин да, жашым өтсө деле, бирок балдарыма бир да мээрим бере албайчы. Вот азыр ушунчалык байкадым, азыркы беш энелерге айтмакмын, өзүңүздөрдү таанып анан өзгөрүш керек. Өзгөрүп анан балдарыңызга сүйүү беришибиз керек да. Вот анан себеби булар ар бир балага сүтсайда айтат, баланы тарбиялаш керек, баланы сүйүш керек дейт да. Беште сүйүү жок болсо каяктан сүйүү берет? Вот биринчи ошо өзүн таанып өзгөрүп анан алтыдай болуп жумшак болуп өзгөрө турган болсо, сүйүү бере турган болсо ар бир баланын
талант ачылат. Ар бир баланын бактылуу болгонго мындай айтканда жардам берет да, мындай айткандачы. Биринчи ошол өзүн биринчи сактайт, анан балдарын сактайт, үй бүлөсүн сактайт. Ошондо баардык үй бүлө оңолот да, мындай айткандачы. Жеке консультация, мисалы азыр мен бештер жөнүндө эле мындай эле айтып койдум да. Жалпылап эле айтып койдум, бирок жеке консультацияда ар бир адамдыкы өзүнчө мындай бөлөк чыгат да, мындай айтканда. Мисалы мен өзүмдүн күчтүү тараптарым дагы бар, бештин башка бештерден айырмалып. Мен өзүмдүн күчтүү тарабым и алсыз тараптарым дагы бар да. Вот ошол бул жерде консультацияда ар бир адамдын өзүнүн ата энесине карап, вот жанында жашаган адамдары бүт баардыгы таасир этет да, мындай айткандачы социум. Анын ичинде матрица деген болот. Вот ошонун баардыгы биздин мындай айтканда жашообузга таасир этет. Анын аты даже матрицасы, туулган күнү, кайсыл ата энеден төрөлгөн, кандай жолдош менен жашап атат да, вот ошонун баардыгы жеке консультацияда сиз кайсыл жерден мындай айтканда аксап атасыз. Да, вот ошонун баардыгы жеке консультацияда айтылат. Быйыл сиз эмне жумуш менен алектенсеңиз жакшы? Сизге кандай быйыл мындай айтканда эмне кылган жакшы да? Кайсыл кесип менен алектенсеңиз, эмне жумуштарды кылсаңыз, балдарыңызга кандай мамиле кыласыз, ошонун баардыгы жеке консультацияда айтылат да. Анан социага келсеңиз кандай пайдаларды аласыз десем, ошол мисалы бештерге только пайда жагын айтыш керек да. Мисалы пайда чыкса бештер кыймылдайт, пайда чыкпаса кыймылдабайт да, мындай айтканда. Себеби булардын энергиясы аз да, аурасы кичинекей, энергиясы дагы аз, ошон өзүнүн энергиясын экономдойт да, мындай айткандачы. Ошого мындай айтканда карап эсептейт. Мисалы бештерчи эсептеп туруп, эгерде сиздин ошол социага келгениңизде пайдасы чыга ушул социайдан деп ошол пайда жагын бүт баарын айта турган болсо, пайда чыкса ошол жерге кыймылдап жетип барат, ошол жерге чейин колдонот дагы да. А пайда чыкпаса бул колдон барбайт да бештерчи. Трансформация деп айтып калдыңар, трансформация болуу жолдору сиздерде үйрөтүлүбү? Негизи бул социага келгенде бул баардык инструменттерди аласыз да, мындай айткандачы инструменттер алынат. Анан эми ар бирине өзүнчө жекече инструмент берилет. Мисалы менин өзүмдүн инструментим башка, сиздики башка. Анан ошол отуруп эле эми ошол инструментти колдонуш керек да. Колдонуп келгенде кээде бизде акылыбыз айтат да, жалкоо да, эң мындай айтканда жалкоо нерсе бул акыл экен да, биздин мындай ум деп коет. Ошол айтат да, эртең баштайсың, бүгүн эми кеч болуп калды, эртеңден баштабыз деп, ошентип бүгүн мына ишиң чыгып калды деп ошентип жүрүп калабыз да. Анан трансформация болуу бул жалгыз өзү адам өзү боло албайт экен да. Ошондуктан буга мындай айтканда наставник да керек экен да, насаатчы керек экен да, жол көрсөтүүчү бир адам болуш керек экен. Анан коомчулук мындай биздин мындай коом мындай айтканда 50% биздин өнүгүбүзгө, биздин кандай адам болот экенибизге 50% таасир этет да. Мисалы сиз ким менен жүрөсүз да, вот эгерде жаныңызда жүргөн адамды карап туруп эле сиздин 5 жылдан кийин кандай адам болот экениңиз уже көрүнүп турат да. Мисалы чөйрөдө кандай адамдар менен жүрөмбү, мен ошого карап кете берем. Мисалы мен окуп келгенимде деле, бирок ошол трансформация болуп, ошол алган инструментти мен колдонбой турган соң менде трансформация өнүгү болбойт да. Ал үчүн бизде мисалы шоолайымдар клубу бар. Ошо шоолайымдар клубунда мен ал жерде уже 2.5 жылдан бери мындай айтканда акшоло жекемдин колунда окуп келе жатамын. Ошол жерде мен трансформация болуп атам дейм да. Мени жол көрсөтүп турат и анда общество бар, жамаат бар да мындай айтканда. Ошондой онлайн аркылуу болот. Ошо онлайн аркылуу мен кайсыл жерде болбойм, ошо мындай айтканда онлайн аркылуу байланышып сабактарды өтүп турабыз. Бул жерде шоолайымдар клубунун өзүнүн мындай айтканда айырмачылыгы да. Мисалы башка тренингке барсаңыз баардыгын жалпылап эле берип коет да. Ал мага түшүшү мүмкүн, бирок сизге түшпөшү мүмкүн да. Мисалы мамиле жөнүндө айта турган болсо, тил табышуу, башка нерсе, мага керектүү нерсени айтса мага ал кызыксыз болот да. Мен буну бүт так деле билем го депчи. Башкаларга мындай айтканда баардыгы мындай башка тренингтерде окуп ишиде айтылат. А бул жерде айымдар клубунда ар бир адамга, мисалы ар бир айым сиз менин санасам менин миссияма карап мен кантип өзгөрүшүм керек да. Сиз мисалы миссияңызга карап, санасаңызга карап кантип өзгөрүшүңүз керек?
сизге мындай айтканда жол көрсөтүлөт, бүт ошентип бири бирибизге мындай эметип турабыз да, таасир берип турабыз да. Мисалы эртең менен туруп басыш керек, йога жасаш керек. Мен ошо жакын берки башкаларды көрүп, анан мен дагы эмнеге бул деле жасап атат, бул деле өзгөрүп атат, менчи мен эмне кылып жүрөм деп өз өзгө өзүбүз суроо берип, мындай айтканда бири бирибизге жамаат болуп, общество болуп, мындай айтканда өнүгөбүз да. И анан коом ошол, мисалы азыр кандай ким менен ээрчип жүрөсүз, 5 жылдан кийин сиз деле ошондой болосуз. Сурт сай мектеби боюнча бир аз маалымат берсеңер. Негизи сурт сай мектебин ар бир адам окуп калса жакшы да. Себеби окуп калса адам биринчи өзүн тааныйт, өзүн тааныганга жардам берет. Бул илимдин уникалдуулугу, мындай айтканда ютубтан башка жактан окуп калсак мен мындай түшүнүк келбейт экен да. Бул илимдин уникалдуулугу ооздон оозго өтөт экен да, мындай айтканда. Ошон үчүн барып офлайн, онлайн эмес, офлайндан барып окуп, агайдын энергиясынан алып окуп келген жакшы. Азыр бизде ушунчалык сонун мүмкүнчүлүк берилип атат, Кыргызстанда болуп атат бул мектеп, анан Кыргызстанда Ысык Көлдө болуп атат да. Вот биздин кереметтүү Ысык Көлүбүздө болуп атат. Ошол ар бир мындай айтканда адам барып окуп алса өтө жакшы болот да. Мисалы биз акчанын аркасынан эмес, энергиянын аркасынан чуркашты үйрөнөбүз да. Бул илимди эме билип алсак, биз энергиябызды өзүбүздүн билим жоктугунан көп энергиябызды кетирип алабыз да. Ал эми бул акча, бул энергиянын натыйжасы деп коет да. Биз канчалык деңгээлде энергиябыз бар, ошол жакшы, анан акча келет да. Ошентип мындай айтканда өтө жакшы мүмкүнчүлүк. Азыр 4-июлда азыр окуу башталат, буюрса 22-ші апаток болуп атат. Агым ошол жерге барып, ар бир адамга барып окуп алышын сунуштамакмын да. Өзүн таанып, бул мындай айтканда өмүр бою сизге кызмат кылуучу илим да, мындай айтканда.